Анан ким мынау тазалыкты айтпайсыңар. Мыналар эмне? Мынау эмне? Мынунун баардыгын алсын да. Мына бул жерге тойкона куруп аткан жокпуз да, бул жерге жол куруп атабыз. Ал алсын да, жылдырсын, анан бузабыз. Бул жерде бетон иштери болгондон кийин курулуш нормаларына ылайык моундай болот да, элдерге түшүндүрүш иштерин да жүргүзүш керек да. Процесстер бар да, строительство. Ошо анан токтоп калды, анан акча жок деги деген ал туура эмес. Абдыкадыров көчөсү, бул жерде мисалы могул бетондор, ошол менен үстүнө асфальт деп салабыз дешкен да. Мурда ушундай болгон да, мына сносто калган калдыктардын үстүнөн эле жаап кетишкен экен да. Жок, эптеп бүтүрүп эле ачыш керек болуп калыштын кереги жок, биз жолду сапаттуу курушубуз керек да монун баардыгын. Буларды барып чыгарышыбыз керек. Бул мына жерде, мына жерде чыккан. Мына бүт жүктөп атпайбы мынанын Жүктөп аткан баардыгын. жерден чыккан. Ушунун баардыгын. Снос болгон жерден да, калган калдыктардын үстүнөн эле эме засыпкан. Жок, снос болгондо моундай бетондорду алган дагы, астына төшөп ийип туруп, үстүнөн бир сере трамбовка кылып туруп, анан кийин жолду асфальттап салабыз дешкен да, тез бүтүрүш үчүн деп. А биз муну байкап калдык дагы, азыр мына бүт баардыгын эме алдырып атабыз эми. Андай болбош керек да, анда бир айга жетпей жол кайра бузулат да андачы. Подрядчиктер ана ушул баягы эме болуп кеткен да, үстүнөн жаап эле. Мындайга такыр жол бербеш керек эми, жолду өтө сапатка маани беришибиз керек. Кечиксе бир жума, 10 күн кечигиши мүмкүн, бирок сапаттуу жасап. Жолду сапаттуу жасап, анан элге пайдаланууга бериш керек да. Азыр эптеп эрте бүтүрөбүз деген да болбойт эми мындай. Мисалы, мунун баардыгын, могу жактан чыккан калдыктарды жердин астына төшөгөн дагы булар. Үстүнөн жаап. Үстүнөн эле жаап коюшкан. Мына сностон чыккан баарын ушуну асфальтка басып салабыз деген мунун баарынчы. Мисалы, бул бир күн болбосо бир күн анан жол түшөт деле да ал жерге асфальт. Ошончо акча кетиргенибиз бир тыйын да анда. Мисалычы, мына ушунун баардыгын эми кандай бул, ушу болобу эми, ушул жол болобу эми ушу? Кайрадан чыгарып. Элестетип келем мына. Кайрадан чыгарып, мына баарын. Бул бир айга жетпей кайра бузулмак. Монун баардыгын ушу жолго, асфальттын астына билинбей калат деп, мындай төшөп салып атышат. Мына үйдөн сностон болуп чыккан калдыктар. Ошондой подрядчиктерди биз такыр мындай кара тизмеге киргизип, кийин экинчи бизде бир кандайдыр бир жолду же бир мектеп, бала бакча бербей турган кылышыбыз керек. Азыр где-то 1 метр калып атса, 1,5 метр кайра. 1,5 метр катуу жерине чейин алышыбыз керек. Могуларды сапаттуу кылбасак болбойт эми монун баардыгын, туурабы? А, конечно, он кылбаса. Монун баарын уруп коюшкан экен да мына. Өзүң эзе бер эми, 2 метр, 2 метр. Анан асфальт кылгандачы, мен көп жерлерди көрүп атам да, мына лотоктон асфальт эле кылып эле, бурчтары мыналар оюлуп, дароо эле бир аябай бири бирине жарашсыз мындай келип калат да. Көп учурларда көрдүм мен, жаңы бүткөн жерлерде асфальттын жолу сразу эле сыйрылып баштайт экен. Атабаев көчөсүн мына баштаганыбызга аз эле болду эле, мына жакшы иштешиптир мына. Мындай жазбай, Канат деген киши сиз эмеспи, кандайсыз? Ошонун колунда иштеген. А, жакшы, мына иштесе болот экен. Силер үлгү көрсөттүңөр, аябай жакшы иштепсиңер. Эми сапатын эле жакшы карап бүтүрүп берсеңер мына. Мына проблема болгон ошол нарктар болуп атат да. Эмнеге? Үстүнөн сноско туура келип калып атат да. 222 киши маселе жаралып атат. Бул жерге тойкона куруп аткан жокпуз да, бул жерге жол куруп атабыз. Ал алсын да, жылдырсын, анан бузабыз. Аба ырайы жакшы болуп берип турса, канча күндө асфальт басабыз деп ойлоп атасыз, пландап атасыз? 10 күндө, кудай кааласа, аягына даярдайбыз. Эми иш токтобосун да, жарым саатта, бир саатта иш токтотпош керек вообще, бир мүнөт дагы токтотпош керек. Балдар иштей берсин. Саламатсызбы, жакшысызбы? Жакшысыздарбы? Жок, жол куруш үчүн канча метр алыш керек мойканы? 2,5 метр, 2,20. Эмне, 2,5 метр алгыла да, эмне, жолго берсин де мунун баардыгын. Тиги жерден мына уже иштебей эле калыптыр го, туурабы? Мына эл калчак болот. Лоток коюлат, лоток. Эмне болбойт, зыңк этип жолуңарды асфальт кылып беребиз, өтө сапаттуу кылып, бул 2 жумада бүтөбүз. Бир мүнөттө. Барып кире албайбыз сизге. Кирип, баягы понедельник күнү запиське барайын десем, бизде ремонт болуп атат. Ремонт болуп атканы чын, бирок эмне маселе, шеп? Кубаныч кабыл албайт дейт. Кабыл албайт. Жүрөбүз го. Биздин маселе мына, Ак Буура 3 деп коет. Ана Кыйкан кыштак. Барып көрүп элем, убара бүтүрөбүзбү асфальт? Кантип атабыз? Зор. Жолду зыңк этабыз, 15 күн жетпей бүтөбүз, асфальтты басабыз. Эң жакшы болот. Мындай болот асфальт. Сизге да беш. Могул лотоктор могул жагы полный баштан аяк бүттүбү баары? Бүттү бул. Бүттү, бүттү. Азыр бияка өттүңөр? Азыр бул жака өттү. Сол жака. Бул жолдорду майдагы майрамдардын алдына элге пайдаланууга беришибиз керек да, ачып туруп. СКОПР менен связь кылдык. Чыксаң болот экен, Шумкар. Чыгат кеңири. Коюлуп тур, мына зыңкыйып тур, астынан суу өтө берет экен. Аябай кенен көпүрө болот экен булчу ушунда. Ооба, 20. Могул жакты кийин кеңейгенде мыналар алынат дагы, мына моундайынан келип туруп кете берет да. Астынан ошол кылбаш керек да, себеби анын үстүнөн кийин неме болот? Ооба, Асфальт анан болот. бетинен дагы стяжка Бул болунат. ушул кыйла катуу туруш керек ушул. 1-май ана майрамга Ош шаарына эң сонун белек ушул болот. Төлөн көчөсүнүн общий узундугу 2 километр 640. 2 600. Лотокторду качан бүтөсүңөр коюп? Лотокторду ушул мына келаткан жума ачып бүтүрөбүз. Сатып алыш керек бетон. Анан Эми элдин баары карап турган көчө ушул да азыр. Аябай күтүп атышат. Чоң. Жакшы жүрөсүзбү? Кандайсыз, эке, жакшысызбы? Болду, рахмат. Элдерге дагы туура түшүндүрүшүбүз керек да. Мисалы, булар куюлгандан кийин подушкалар курулуштун нормаларына ылайык бир топ күн туруш керек, туурабы? Баягы прочный болуш керек да. Ооба, андай болбосо. Ошондой учурда анча мынча курулуш токтоп күтүшкө туура келет. Мисалы, ошону эл түшүнбөй, курулуш токтоп калды, жүрбөй калды деген ал туура эмес. Курулуш болот, бирок курулуштун нормаларын сактап, баардыгы жанагы талаптарга ылайык болуш керек да. Биз мына домдо жашайбыз дең, мына домдо. Мына ушул биздин домдун мусору. Караң. Карап коюңузчу, биздин домубуз таштап кетет. Бу эң жакшы хола. Азыр бу эң зор хола да. Состояниясы жакшы, малы. Эми бул эмнеге чекет? Мусор. Мына жерде балдар ойнар. Бул эмне? Эмне бул? Кылбайсың эле, муну албайсыңарбы эми? Же ары эмес, же бери эмес кылып, мына мусорду азыр алып кеткиле, тез арада алып кетсин. Ону тазалыкка айткыла. Жанарбек, Неге? основное это биздин мына дорогамыз, көрүң, дорога без асфальтированный. Мына жердеби? Да. Жок, бул канча сотук жерде? Жок, муну силер заманбап мэриянын жанагы ипотекалык компаниясы менен сүйлөшүп, үйлөрдү, бул үйлөрдү бузуп, ордуна жаңы көп кабаттуу бийик этаждуу үйлөрдү куруп, ошол үйдөн кичине чоңойтуп туруп, ошодон алышыңар керек. Ремонту менен даяр кылып чыга бериш керек да. Эже, 2 жылга жетпей жакшына үйлүү болосуңар дагы, үйдүн алдында жанагы бала чакаңар ойной турган аянтчалар, жанагы крутойлор жашайт го, почти ошондой эле жашап каласыңар. Болду, эже. Эң жоопкерчиликтүү, эң күчтүү аким сиз эле. Эмне болду, билбейм. Биз мына балканы монтаж кылып койгондон кийин мына туруш керек. Азыр бул постоянный нагрузка. А кийин движение бергенде мына бетон неме болуп кетет, треск берип кетет. Ошон үчүн өзүнүн срогу бар. Биз 15 сутка хотя бы турайлы дедик эле, и то уже башта деп атат, баштап атабыз. В смысле, ошого токтотуп турдук да бизчи. Азыр Анан уже мына жерден 10 күн болуп калды азыр. 10 күн болуп калды, ошого баштайбыз. Эми мына сваркаларды иштен бүтсөк эле, мына жерде бетон эме куйсак, обратно шкафчик. Анан кийин Канча күндө бүтөт эми болжол менен? Эми буну мен мынау жактарын куюп бүткөн, үстүндө да стяжкасы бар да. Бетонный армированный стяжкасы менен болсо, где-то 15 күнгө барып калат да. Сварка иштери башталыптыр бул жерде. Эми бир күн дагы ишти токтотпогула, бир күн дагы токтотпой могу ишти. Кечке буюрса. Ооба, эртеден кечке иштеп, ушул могул жерди эртерээк бүтүрүшүбүз керек. Эки үч бригада иштейт. Ошо. Кандай график, кандай эле? График опережение. Опережение кетип атабыз. Ошону түшүнүш керек, элдер дагы түшүнүш керек. Бул жерде бетон иштери болгондон кийин курулуш нормаларына ылайык моундай болот деп элдерге түшүндүрүш иштерин да жүргүзүш керек да. Процесстер бар да строительство. Ошо анан токтоп калды, анан акча жок деген ал туура эмес. Бетон мына кандай деген объемный бетондор отурду мына жергечи. Булар өзүнчө прочность набирать этиш керек. Ооба. Анан бул деген эртең эле проезд ачкандан кийин бунун үстүнөн аябай катуу машиналар жүрөт. Движение болот. Мына өзүнчө, мына система өзүнчө иштейт. Бул жагы отдельный турат. Мына подвижный система. Ошон үчүн мына Шаарда азыр түбүнө резиновый рошторду койдук. Бул деген система түбүнө, көпүрөнүн түбүнө кирсе, адам чочуй турган движение болот. Билесиз. Азыр курулуш иштерине шаарда бирөө дагы токтобош керек да, жол дагы, көпүрө дагы. Бүгүн жекшемби күн, дем алыш күнү. Ошого карабастан күндө текшеребиз баардыгын. А бул жерде азыр эмне кылып атасыңар? Уже лотокторду коюп, бордюрлорду коюп атасыңарбы? Иштер жакшыбы? Ким жасап атат? Темп кандай кетип атат? Жакшы эле кетип атабы? Кандайсыздар, жакшысыздарбы, эже? Аман эсенсиздерби, жакшысыздарбы? Жакшысыздарбы? Мынау жерде бир топ кампирлер бар, балам. Ана мынау жолдун боюнда мынандай отурган отургучтар бар эле. Чарчап. Кайсы жолдун боюнда? Мына көчөдөчү. Мына чоң көчөдө. Анан чарчаганыбызда кичинеден барып отуруп дем алып алып, кайра нары улап басып кетчү элек. Эми эч жака баса албай эле калдык, айланайын. Анан ушул жерге бир жок дегенде бир анда санда жерге бир отургуч отургузуп туруп койбойсуңбу, э, балам? Сизди түшүндүм. Бул көчө жол аябай начар болуп калган экен. Мону көрүп атасызбы? Баардыгын буздуруп, зыңгыраган асфальт кылабыз. Анан мунун башына бурулганда жол бар го, суунун бою. Ошол жерди жакшынакай кылып, гүлдөрдү эгип, отургучтарды отургузуп, силер ошол жерге барып эс ала турган кылабыз. Эже, мындай болот. Бул жерден баштап, Барпалы Куловдон баштап, Озурга чейин бул жакты укмуш парк кылып атабыз. Аябай заманбап. Бул жерде бассейн болот. Ал жерде гүл борбору болот. Ушул жерде чыгасыздар дагы, 10 гектар жерде парк кылып атабыз. Эми ошол жака барып алып, сиздер жанагы саясатты ошол жерде сүйлөшөсүздөр. Отуруп алып, муну ким кызматтан кетти, ким ордуна келди, анын баарын ошол жерде талкуулайсыздар эми. Болду. Рахмат, эже. Ананчы, мунуларды да жасап бергиле. Мунун баарын жаңылап бергиле эжелерге мына. Азыр эми мына жерде жолубуз заңгырап турса, скамейкаларыбыз мындай болуп турса, болбойт. Анан ким эми мынау тазалыкты айтпайсыңар, мыналар эмне эми, мынау эмне, мынау мунун баардыгын алсын да мына. Мунун баардыгын алып кетсин азыр. Тез арада тазаласын мунун баардыгын. Мына эле отурбай эле коеюн мына. Алып, мына мусорду тазалап кетсин бир. Эме, сиздики жакшы экен. Биринчиден, ушул ден соолугуңду берсин. Эл үчүн кызмат кылып атасың, мунуңа чоң рахмат. Элдин сүймөнчү уулу болуп жүрө бере кой, бактылуу боло кой. Бул жердечи? Тетиги жер турбайбы, мына үйдүн баягы бурчу. Кичине баштап коюшту, көрдүңүзбү? Ошол жер жөн эле турат. Ал жерди да сквер кылабыз. Анан бул жакта паркты эртеретип беребиз. Кудай буйруса, эгемендик күнүнө, 31-ине муну ачабыз. Анан ошонун башында сквер кылып беребиз. Мейли, рахмат. Рахмат, эже, жакшы туруңуздар. Здравствуйте. Ушул сары тупуракты алып, бир балдар ойночу бир башка вариант кылып. Мындай бир балдар ойногон сайын сонун жыгачтан, эже, жыгачтан табигый мындай жакшына эме болгон. Назар келсинчи эжеге. Телефонуңузду Назарга бериң эле. Назар келип, баягы табигый эме менен балдар ойной турган кылып, сонун кылып жасап берип коелу. Тыкпырап атат. Ишти баштады, тапшырма берилди. Муну ким тикти? Ким? Раидабы? Мынаны кара. Сонун. Ушулар тиктиби? Ой, саламатсыздарбы? Э, гүлдү силер тиктиңерби? Азамат иним, рахмат. Просто колуңду кысып коеюн, азамат. Жүрсөң, мынай. Мунун баардыгын силер эктиңерби мына? Мунун баардыгын көрсөтүп, бүт Ош боюнча неме кылгыла. Ушундай кылсын элдин баардыгы. Мунуларды караң, мына кык топурактарды, немелер бүт алып келиптир. Полный алып келдим. Кара. Бул дагы ачылат эми. Ооба, дагы ачылат. Азыр бул мына пышный болуп бул жака түшөт да. Эжени рахмат дегиле мунун баарын. Карасаң, таштап атсаң болмок да. А тетиги жерде, ошол жерде арактар жатат, эмелер жатат, бүт карап коюптур. Болбосо могуларчы, тетигилер силерге караганда 5 эсе акчаны көп табат. Бүт алдын тазалап коюптур эми. Мына бүт баарын кылып атыптыр. Hello. How are you? Where are you from? India, India, India. Good. Are you studying is medical faculty, yeah? Good. Элис Мукашбекович полный неме тазалап берди азыр. Ана лотогун коебуз. Кайсы сетка? Мынау сетканы айтып атасызбы? Мынау сетканы айтып атасызбы? Бул ким куруп атат? Бул кимдики бул? Жок, булар кетет булар. Жок, алып парк болот дегенбиз да. Жок, Кызыл Ат болбогула, биякта бүт сквер кылабыз. Биякка бизнес, жанагы кафе ачабыз, эме ачабыз дегендер келе берип бизди тажатышты. Ошо мэрияга Биз барабыз деп отурдук. бирөөсүнө дагы макул болгон жокпуз. Могуларды бузуп, могул наркы жума уже сквер башталат. Ошо кыжалат болуп Жакшы эме экен. калды. Асфальтыңарды зыңк этип беребиз. Ооба, сонун болот. Скверди зыңк этип беребиз. Могул жактан чыгып, коляска менен кечинде каналдын боюнда сейилдеп жүрө бересиңер, болду. Үч домдун мына П формасында домдун алдында площадканы. Могул үч үйдүн балдары ойной бери да. Үч дом. Тетиги дагы бар. Бул тупурак ана үчүнчү этаж, төртүнчү этажга көтөрүлөт. Ушу тупуракты алып Бул сонун жерде асфальттап берип атсак, сквер кылып берип атсак, сонун болгондо ушул жери жарашпай калыптыр, а? Азыр мындай кылабыз. Мына жол бүтүп, жолду баштаган учурда. Наркы сквер да болот да. Ушуну комплексын чогулуп кетели. Болду.